Бажы кызматынын мурдагы орун басары Р.Матраимов Азия Ньюс кезине берген маегинде кызматтан кетүүсүнө эмне себеп болгондугун айтып берди. Журналисттин Атамбаевдин бийлигинин астында 7 жылдай бажы тармагында иштедиңиз да. Жаңылбасам, анан ал тактыдан кетип жатып, сизди өкмөт башчысы Исаковго айтып, өзү жумуштан алдырып салганын билдирген болчу. Ошого катар сизди коррупцияга шектүү катары да жарыялаган. Менин угушума караганда кайнежеңиз менен Атамбаевдин кызы уруша кетишип, ошонун кедери тийгенби? Баленин баары жеке таарынычтардан башталды беле. Ушул жагынан ачык айта аласызбы? Туура, кеп кезеги келди окшойт. Баарын ачык болгонун болгондой айтып берейин. Мен орозо кармайм. Орозо маалында калп айтканга болбойт. Булар Кудайдан коркпосо, мен Кудайдан корком. Менин кызматтан алынышымдын себеби эч кандай коррупциялык элементтерге да байланышпайт. Тар чөйрөгө белгилүү болгон жеке таарынычтан 2 аялдын жаңжалына түздөн-түз байланышат. 2017 жылдын октябрь айында президенттик шайлоодон 2 күн өткөндөн кийин Бишкектин Ахунбаев көчөсүндө менин кайнеже менен экс-президенттин кызы жол талашып, урушуп кетишет. Экөө бири-бирин тилдеп, алар тааныш эмес, кайнежем кайдан билсин президенттин кызы экенин. Басынтып, кордогонго чейин барышат. Кайнежемди коркутуп, үркүтүп, мыйзамсыз эле убактылуу кармоочу жайда 2 күн отургузушат. Буга журналисттик иликтөө жүргүзүүгө да болот. Мен аны уккан эмесмин, анткени Ошто командировкада жүргөм. Андан кийин алардын иши сотко чейин жетет. Муну укук коргоо органдары жакшы билишет, менимче, күбө да боло алышат. 22 ноябрда, тагыраак айтканда, 1 айдан ашыгыраак убакыт өткөндөн кийин экс-президенттин уулу болгон окуяны Алмазбек Шаршеновичке айтып берет. Ошол күнү кечке маал саат 18:00 чамасында Икрам Элмиянов мага телефон чалып, 2 аялдын чатагына байланыштуу шефтин үйүндө тополоң болуп жатат. Сени шеф жумуштан кетсин деди деп айтты. Жумуштан бошотууга эмне себеп болгонун сурасам, 2 аялдын жаңжалына байланыштуу деп баса айтты. Ал гана эмес, райондо түрмөгө отургузгула деп укук коргоо органдарына буйрук берген. Байдалана бербейин. Кандай болгонун ошол кездеги укук коргоо органдарынын жетекчилери жакшы билишет. Ал эми Атамбаев өзү пресс-конференцияда агасы иниси үчүн жооп бербейт деп айтканы бар. А мен кайнежем үчүн жооп беришим керекпи? Экс-президент анан Сапар Исаковго телефон чалып, менин дарыланып жатканыма карабай, иштен алуу жөнүндө буйрук берет. 2 аялдын чатагынан улам ошол мезгилдеги бийлигинен пайдаланып, жеке амбициясына айынан мени жумуштан себепсиз четтеткендигинин чындыгы ушундай. Журналистке андан бери да өчөшкөнү кызык болгон. Атамбаевдин 31 марттагы пресс-конференциясында мен жөнүндө айткандары карандай калп. Атамбаевдин мезгилинде 2,5 жыл бажы кызматынын төрагасынын орун басары болуп иштедим. Эгер коррупциялык системага аралашкан болсом, эмнеге өз убактында айткан эмес? Мага байланышкан коррупциянын элементи же фактысы болсо, жерден чукуп болсо да таап беришмек. Мен бажы кызматынын төрагасы же биринчи орун басары эмесмин да, катардагы орун басар болсом, эмне себептен бажыны жалгыз менин атым менен байланыштырышат? Бир чети инаугурациянын алдында жаңы президенттин ант берүү аземине 1 күн калганда мени жумуштан алдырганынын себеби шайлоо убагында эл журт арасындагы бир туугандарымдын кадыр баркын байкап, кандайдыр бир ичи таарлык, кызганыч, көрө албастык сезимдери пайда болду окшойт. Ошол пресс-конференциясында 10 миллиард сом жок болуп кетти окшойт деп божомолдоп, фактысы жок эле айтканы. Мени эл журтка жаманатты кылуунун айласы катары түшүндүм. Бажы мурдага караганда 900 миллион сом көп берип жатат деген шаардана сенсациянын себептерин өткөндөгү интервьюмда жакшы эле түшүндүрүп бердим. Атамбаев мени коррупционер деп айтып жүрдү эле. Кимдин аны коррупционер экенин мезгил өзү эле көрсөтүп койбодубу? Кечээ Атамбаев Райым миллиону бийликтеги достору, колдоочулары тарабынан мамлекеттик ишмерлер камалып атат. Өч алуусу деген мааниде билдирүү таратыптыр. Кандай дейсиз? Акыркы убактагы Атамбаевдин мага карата айткан жалган жалаларына таң калуунун деле кереги жок болуп калды. Жазындагы түшүнүктүү болуп аткан. Эми жай келсе деле тынчыбай, түшүнөн чоочуса деле менин атымды оозанып, улам бир калыпта айтканы көнүмүшкө айланды. ТЭЦ, мектеп курулуштарындагы коррупциялары боюнча Исаков менен Кулматов камалышса, менин кандай тиешем бар? Кечээ бажы кызматынын жаңы жетекчилери маалымат жыйын өткөрүшүп, Кулматовдун буга чейинки бажы төлөмдөрү боюнча айткандарын жокко чыгарышканын да эскерте кетели. Өткөн айда да КСДП билдирүү таратып, сиздин корооңузга дагы таш ыргытты. Кайрадан эле эски пластинка айланып, сизди коррупционер көрсөтүүгө далалат кылышканы кандай? Мындай чабуулдарга көнүп деле калсаңыз керек. Бул саясий күрөш экен. Чарчаган жоксузбу? Эч кандай фактысы, негизи жок КСДПнын кээ бир депутаттарынын мага асылганы түшүнүксүз. Же босунун буйртмасын аткарып жатышат, же мага шыбалып аткан кара боюкту коюураак сүрткөнгө жандал бастап жатышат. Эмнеге экени түшүнүктүү да, менин бажыдан кеткениме 7 айдан өткөнүнө карабастан, кадр маселесин чечип жатат дешкени чындыкка таптакыр коошпойт. Дагы эле негизсиз асылып, куру дооматтарды үйүп,
тотугуштай кайталап каралай беришсе, мыйзам чегинде сотко берүүгө аргасызмын. КЗП депутаттарын шайлоодо Кара Суу районунун биз Матраимовдор башкасын айтпаганда да 45 000 добуш алып бергенбиз. Ал эми жогорку кеңеште КЗПнын кээ бир депутаттары 12 000 добуш менен эле отурушат. Сизге карата саясий чабуулдардын себеби ошто Кара Суу районунда бир тууган Матраимовдордун таасири жогору болгон үчүн эмеспи? Менин бир туугандарым кече же бүгүн кызматка келген жок. Өздөрүнүн тармагында 20-30 жылдан бери иштеп келатышат. Матраимовдордун эл журтка кылган кызматы, эмгеги, кадыр-баркы бар, баары билишет. Атам бир макалды көп айтчу: эл менен жүрсөң бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң деп. Анын сыңарындай карапайым элге өйдөдөбү, кылдыйда жөлөк болгонго дилгирбиз. Мен жана менин бир туугандарым эл журтка ыраазыбыз, колдон келишинче элге кызмат кылып, элдин батасын алганыбызга, эл журтка жакын болгонубузга шүгүрчүлүк келтирем. Буйруса мындан ары да элиме талыкпай кызмат кылууну жигиттик парзым катары эсептейм.